Колчаулар менен. Тосолар. Калыбек Тагай. Мажордук музыканын атасы атыккан Калыбек Тагаевдин Атбашым, Эльмира, Долон, Акуулар көлдө термелет, Назгүлүм аттуу ырлары көптөгөн артисттер тарабынан бүгүнкү күндө аткарылып, элдин жүрөгүнүн орун тапты. Анын 15'ten ашуун чыгармасын аткарган Токтобек Асаналиев, Калыбек Тагаевди кыргыз музыкасынын туу чокусуна жол салган композиторлордун мыктысы деп эсептейт. Ырчы бүгүндөн тарта Калыбек Тагаевдин чыгармалары жаңы дем менен жаңыра баштарын, аны түбөлүк музыка дүйнөсүндө каларын айтат. Далай кишилер тарбиялады, далай адамдар ушул Калыбек Тагаевдин ылы менен далай деген мартабалуу жерлерге жеткен, ийгиликтерди алган, багындырган. Байкебизди акыркы сапарга узатып жатып, эмнени истейбиз? Байкем болсо жөнөкөйлүгү менен, элге алымдуулугу менен байлык бийликке жутунбаган бир жөнөкөй карапайым эле кишиге алышка болчу. Ырчы атабаладай жакын болуп, композитордун акыркы күнүнө чейин жанында болгондугун айтат. Ал Калыбек Тагаевдин бата алганына сыймыктанат. Өзүнүн жаны үзүлгөндө да ошол жерде жанында болдум. Керек болсо акыркы кымыз ичем деп акшым. Бир саам алып келсем кымызы ачырап болуп калат эмиске деп алып келсем, ушу суусун камбай атат. Токобай бир кымыз алып келчи деп анан саам алып келип. Üç жыны саамал ичти, колуман ушу башым жөлөп өзүм саамалын берип, анан эми суусун канды, эми кичине баягы топу калып калдым деп, андан эртеси үзүлдү да бакыш кишиче. Обон дүйнөсү жаркыраган жылдызынан айрылды. Атай, Муса, Жумамидин аттуу залкар оончулардан кийинки Калыбек Тагаев учурдун мыктысы эле дейт композитор Исрадин Аманбаев. Бул Калыбек Тагаевдин башкалардан өзгөчөлүгү. Бул көзүнүн тирисинде кыргыздын штраус деп атаган. Эмне үчүн атаган? Ал деген мунун оондорунун баардыгы өзүнүн стили, өзүнүн формасы. Анан мажордук лапта жазылчу да, дайыма вальс темпинде жазылчу. Өзүнүн формасы бар, өзүнүн стили бар. Бул өзүнүн чыгармалары менен Теңир тоонун өзүнчө бир кайрыктарын, өзүнчө бир гармониясын, өзүнчө бир формасын салып кетти десек болот да. Теңир тоолук оончулардын композитордун баардыгы ушул Калыбек Тагаевдин абдан профессионалдык гармониясын алган, профессионалдык формасын алган оондун мына ошол школасын, ошол мектебин калтырып кетти десек болот да. Көп кырдуу таланттын 60'tan ашык чыгармасы алтын фондко сакталып калганын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов билдирди. Ал Калыбек Тагаевдин ар бир чыгармасы эл арасында түбөлүкү сактылат деп ишенет. Ага деми баягы оончу ырчы талант катары гана баалабастан мынакей үйүндө да карап көрдүк, абдан кол өнөрчүлүккө дагы мындай чебер болгон адам экен да. Үйүн баардыгын өзү жасап, элементтерин жасап, мүмкүн кийинчерээк эгер ушулардын баарын сактап кала турган болсо, аларды бир музейлерге өткөрүп бергенге дагы аракет жасайбыз. Бүгүн 80 жаш курагында дүйнө салган көп кырдуу талант Калыбек Тагаев акыркы сапарга узатылды. Узатуу зыйнатына маданият ишмерлери жана жакындары катышып, композитор аларча көрүстөнүнө коюлду. Айзагам Чубекова, Эмилталай Бегулу, Пирамида.